Бирибизге бирибиз баш ийебиз да. Мына мага баш ийип жүрүшпайбы мынадан. Келсем, жок, өзүңүз эмес, колуңуз менен түшүп коеюн. Жыгач кесеге оокат бересиз деп тарыны ыйлап. 200гө жетпеген гана көчөт калыптыр. Негизи бул кызыл алма жок болуп кетип атыптыр. Өздөрү ушуларды спокойно, спокойно. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Менин айылым көрсөтүүсү биз бул жолкусунда Жалал Абад облусунун Базар Коргон районуна караштуу Талдуу Булак айыл өкмөтүнүн Көк Алма айылына келип отурабыз. Бүгүн биз ушу тарыхка бай Көк Алма айылынын бир күндүк жашоосун сиздерге чагылдырып беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Ассалому алейкум. Аксакалдар, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Азырбек, рахмат эле. Жакшы передачанын ээсисиң. Дайым көрөбүз, суктанып көрөт элек. Бүгүн тагдыр насип экен, мына жүз көрүшүп отурабыз. Ушул жерде баягы мурун бир алма болгон экен мурдагы мезгилде. Өзү көк, түсү да көк, ошонун эсебинен баягы көк алма болуп айыл болуп калган, кичинекей айыл. Андан сырткары мунун жанында Кара Өйүз айылы, Эренчи айылы, Мазар айылы, Магал айылы, тиги жакта Коргон Жар, Коргон айылы болгон. Ушул жети айылдын эсебинен жалпы көк алма деп коет да, бул жерде көк алма айылы деп коюлат. Ошол жети айылын. Бул эми майда ар бир айылдын өзүнчө тарыхтары бар. Мисалы үчүн Кара Өйүз айылы. Бул баягы күн жакшы тийгендиктен, баягы жайын кышын кара болуп тургандыктан, баягы мурдагы ата бабаларыбыздын, аксакалдарыбыздын айтып калган сөзүнөн да эми биз аны көргөн эмеспиз. Ошон үчүн Кара Өйүз деп аталат. Андан кийин Эренче болсо бир адамдын атынан коюлган деп жүрөт. Баягы мына Мазар айылында баш жагында мазар болгон экен, ошо баягы мазары бар жер деп жүрүп, мазары бар айыл деп жүрүп, Мазар айылы болгон. А бул Магал айылы болсо тарыхы өтө чоң мунун. Бул баягы могол эли келип отурукташкан дейт могол Магал айылына. Баягы Моголистан болгон деп жүрүшөт баягы тарыхый эмелерге караганда. Бул жер баягы Орто Азия өзүнчө хандык болуп турганда, бул жерде баягы хандын азыркы тил менен айтканда резиденциясы болгон дейт. Себеби Магал айылында желе дөбө болгон, жети дөбө болгон, анын бер жагында чоң дөбө болгон. Биз дагы билет элек, ал жерде баягы кулдурак деп коет элек, ор болгон да мындайча айтканда. Анын бер жагында керебен сарай деп сарайлардын орду, биз жаш мезгилибизде ошону дагы көрүп калганбыз. Ошол баягы чоңдор, биздин жетекчилер дагы көрүп, ушул жерлерге бир жакшы эмелерди курабыз, ушу баягы туристтерди чакырабыз дегендей деле эмелер болгон чынын айтканда. Эми ал бир мезгилдерде болуп калышы мүмкүн эми. Себеби желе дөбө баягы Жунускан, баягы Жунусканда тарыхта бар нерсе да бул. Баягы хан ордосу Ташкентте болуп, резиденция бул жерде болуп, анан бул керез калтырса керек, Жунускандын атанын мазары да деп коет. Себеби ушул жерде өзүнүн көп убактысын ушу Жунускан деген өзүнүн айылында өткөзгөн деген. Ортосунан чоң дарыя өтөт, эки жагы түз жер, аябай кооз жер деп ата жазылган да бул. Себеби мына көзүңөр көрүп турасыңар, нар жагы нары белге чейин болот, ачыга чейин. Бул жагы Дашман деп коет. Ушул жерге чейин баягы арстандар, жолборстор жүрчү экен, биздин ата бабаларыбыз деле айтчу. Баягы арстан бар, жолборс бар, баягы хан ууга чыгып кайра келип, анан ошо хандын ордосуна баягы дубалдар бар дебедимби? Ошонун ичинде илгери хан баягы өзүн коргогон да, чеп курса керек, анан суу алып барган. Азыркыга чейин ошонун белгилери бар. Себеби чоподон баягы чоподон турба жасап туруп, ошо чопону түтүкчөлөр менен сууну алып барса керек деген баягы ойлор бар да. Себеби чополор азыр жерди казганда ошолор чыгып атат. Мына болсо мына биздин өкмөттүн атасы 80ге барды, азыркыга чейин бийликти кое бербей жүрөт да. Азыр дагы бий ажыга барып келди, Кудай берген киши. Айылдын бийи турбайбы? Бий, ооба. Бывший деп коебу, мурдагы, бирок бере элек. Экс. Ооба. Аба, сизди бий деп калды, бул айылдын ынтымагы кандай анан? Ынтымагы зор. Бир миндик бардыгы. Ооба. Бирибизге бирибиз баш ийебиз да. Мына мага баш ийип жүрүшүзбү мынадан? Мына бий деп. Бул киши баш ийбегенди кирпич менен салат келдеге. Бул жерде эми негизинен саяктар жашайт да. Саяктар жашайт. Майда уруулар, саяктар да көпкө бөлүнөт да. Бул жерде өйдө чектиси бар, жедигери бар, жанагы шыкмаматы бар, чоңкосу бар дегендей бар. Негизинен баягы бар көпчүлүгү эле саяктар жашайт да бул жерде. Экстрасенстердин айтканына караганда, бул жерде жер байлыктары да көп. Жер байлыктары. Баягы төрөбөгөн аялдар төрөй турган бешик таш бар, жанында Шатман булак деген булак бар. Баягы ичеги карын ооруларында маселе болсо, ошону ичсе жакшы болуп калган эмелер бар да. Азыр да көбү пайдаланып, шаарга куюп кетет. Эң жаман жери, баягы жаздын күнү суу басып турат, баягы күздө ачылып калат. Азыркы учурда суу басып калат экен анда, э? Азыркы учурда булакта суу басты, ал бешик ташта суу басып турат да. Анан алиги Жунускан ата, бул дагы тарыхый эме да, бул дагы келечекте турист тарта турган эме кылса болот да ушуларды. Сонун, абалар, абдан сонун маалымат айттыңыздар. Чындыгында мына айылдын жаратылышы аябай кооз экен. Рахмат. Ушу жаратылышы кооз айылдын бир каармандары менен таанышып чыгайын бир. Рахмат, рахмат, уруксат. Кана, абалар, бар болуңуздар. Рахмат. Айылдын ушул команданын аты Агылбирс. Бул команда көптөгөн ийгиликтерге жетип атат. Могу Базар Коргон шаары боюнча биринчи местаны бербейт айыл өкмөттөр арасында. Анан областка барып ойноп атабыз. Жалал Абад. Жалал Абад областына. Былтыр Ош шаарына барып келдик Ноорузга карата турнирге. Быйыл дагы Ноорузга Баткенге барып келдик. Жакшы, ошентип көкбөрүн өнүктүрөлү деп аракет кылып атабыз. Ушул айылдын негизи ушул атка жакын экен да, эличи. Эми бул жерде айылда себеби эми бизде мурдадай ата бабаларыбыз бул жерден чоң палбандар чыккан, ат улакты кыйын чабышкан. Ошонун негизинде болсо керек деп ойлойм. Канда бар да. Канда бар деңиз, э? Канда бар. Аттарды кандай тандайсыздар? Таптайсыздар өзүңүздөр же? Өзүбүз таптайбыз, анан казанга үйрөтөбүз. Ошентип аттарды тандайбыз. Негизи 5-5ке басым жасалып атат. 5-5ти түштүк жак региондо да ушу 5-5ти өнүктүрөлү деп аракет кылып атабыз. Улакчылардан 7-номерде Бакыт деген бала өтө жакшы чыгып атат жаш балдардан. Анан Ороз деген бала бар 10-номерде. Сааданбек деген бала бар 5-номерде. Ушулар жакшы чыгып атат. Могу жигиттерден, э? Жакшы. Негизи бул оюнда ат болсо оюн жүрүшөт да, ат менен бала келишсе. Ошонго эми аттарды кылдап атабыз акырын. Анда ушу бир аз ушу машыгыңыздарга бир баам салайын, бир көрсөтүп, өзүңүздөр бир мындай өзүңүз Эми кичине аракет кылабыз. Неме кылабыз? Көрөлү, э? Үчтөн бөлүнүп, бири-бирибизди зашта кылып неме кылайлы? Лазерди ойнот сен, эй, ойнот. Сен казанга барып аракет кыла берсең, айлант, о, тегерени бер. Бакыт, сен оюн көргөзгүн мындай, тегерен, тегерен. Атты ойнот, атты ойнот. Буйтат, буйтат ойнотсоң. Бакыт, кайта кайта келе бер. Атты ойнотсоң, Бакыт. Ойнот, ойнот, узат, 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 узат. Haydi haydi gelir gelir. Gel gel. Al. Aylan gel aylan. Aylan aylan. Oynat gel oynat. Ulan girdi sana. Oynat, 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 oynat. Оно 7-номерде Лазер деген. Аттын башын кайрасаң, Өмүш. Али улуттук спортто жүрөт го Сургаянда. Өмүш, аттын башын кайра. Өмүш, аттын башын кайра. Асқардан шубайсың. Серкаттардын баардыгы айгырга кетип калды. Лазер. Лазер деген. Лазер. Турбайбы? Ушу эң жекме жектин күзүрү ушул азыр бизде. А бул негизи могул нападениянын аты. Чабуулга. А бул казандан чыгай. Өмүш, казандан алыс. Ат минип жүргөн жакшы да. Азаматсыздар, сонага бар болуңуздар. Рахмат силерге дагы. Кыргыздын ушул көк бөрүсүнүн улагын, атагын, даңкын чыгарып жүрө бериңиздер. Кудай кааласа, биз дагы ушу айылды бир адреналин алып алдым. Айылдан жакшы команда чыгарабыз деген ниеттер бар. Кааласа, жакшы көп жерге барып, жакшы ийгиликтер жаратып келип атабыз. Силерге эми рахмат. Ушинтип айылдын аттар чарчабасын, жетишкен жактарын тартып жүрө берин. Хоп, бар болуңуздар. Рахмат. Тынч болуңуздар. Хоп, хоп, кана. Болуп тура. Оп, оп, оп. Кыйла ат минип жеңилдеп алдың сен. Майыл болуп тура. А, машинаны уланта бериңиздер. Замир ага, эми көк алманын бул статистикасына токтолуп кетпейсизби? Биринчиден, Казыбек, биздин айылга куш келипсиздер, Көк алма айылына. Бул Көк алма айылы Базар Коргон районунун Талды Булак айыл өкмөтүнө карайт да. Талды Булак айыл өкмөтүндө статус алган 8 айыл бар. 8 айылдын бири Көк алма айылы. Бул Көк алма айылы Жалал Абад областынан 75 километр, ал эми Базар Коргон районунан 45 километр, Талды Булак айыл өкмөтүнөн 22 километр алыста турат. Бул жагында Кызыл Үңкүр айыл өкмөтү менен, бул жагында Могол айыл өкмөтү менен чектешет. Жалпы аянты бул кичинекей айыл 3462 квадрат гектар жери бар. Деңиз деңгээлинен 1200 бийиктикте турат. Деңиз деңгээлинен квадрат метр бийиктикте турат. Ал эми Көк алманын калкы 2662 калкы бар. Кожолугу 555 кожолук бар. Бир мектебибиз бар, ФАП бар. Мектепте 462 окуучу окуйт. Нөлөбөй классты кошпогондо, нөлөбөй классты кошкондо 490 окуучубуз бар. Эки смена окуйт. Мектебибиз азыркы күндө мурунку салынган эски мектепте окуйт. Ал эми азыркы заманбап мектебибиз республиканский бюджеттен жаңы мектеп түшүп атат, 375 орунду республиканский бюджеттен. Болуптур да. Кудай кааласа, жаңы жетишкендиктер. Дагы кандай иштер болуп атат? Ал эми айылда жаштардын демилгеси менен могул жерибизде футзал түшүп атат. Жаштардын демилгеси менен. Ал эми айыл өкмөттүн эсебинен могул жактан насос менен суу чыгарылган, мотор иштеп суу чыгарып берет айылга. Ал только там аркасы гана суу ичет болчу да. Азыр биз 90 гектарга ошону турба аркылуу көмүп барып туруп, 90 гектар жерге, айдоо жерибизге суу чыгарып атабыз. Дагы кеңейтип атасыздар. Кеңейтип, 90 гектарга суу чыгарып атабыз. Өзгөчө айыл, өзгөчө жерде. Ооба. Айылды көрүп чыгайлы. Чындыгында толуу аймакка келсең, бирде күн ачылып, бирде жамгыр жаап, ушундай аба ырайы бат-бат алмашып турат. Азыр биз ошол Көк алма айылында жүрүп, өзгөчө кыргыз кызыл алмасы деген чакан корук бар экен. Азыр бул жакта Нурилес ага турат, маектешип көрөбүз. Эмне үчүн бул жерде кыргыз кызыл алмасы сакталып калган? Бул кызыл алманы эккенибиздин себеби ушу кыргыздын нукура алмасы болгондуктан, бул Кыргызстан өлкөсү боюнча бир 200гө жетпеген гана көчөт калыптыр. Негизи бул кызыл алма жок болуп кетип атыптыр. Ошого байланыштуу биз ушу кыргыз кызыл алмасын ушу көбөйтөлү деп, ушуну сактап калуу максатында Ушул жерге эккенбиз. Быйыл ушу төртүнчү жыл болуп атат. Алды мөмө кирип калды, бир 30%дай мөмө берип калды, мына өзүңөр дагы көрүп атасыңар. Бул кору кезинен эле кыпкызыл болуп турбайбы? Бул негизи ушу кызыл алма, сабагы дагы көрсөңөр, сабагынан өйдө кызыл болот. Жалбырактары, коросу өзү бышканда да кыпкызыл болуп пышат. Ичи дагыбы? Ичи да кызыл болот. Мунун баары турушу кыпкызыл болуп, ошондуктан кызыл алма да. Бунун өзгөчөлүгү кандай экен? Бул эми бышкандан кийин жанагы лабораториялык текшерүүлөрдөн бир тазалыгы же бир нукуралуулугу же пайдалуулуктарын карап көрдүңүздөрбү? Жок, былтыр бул жерде погода сал катаал болгондугуна байланыштуу былтыр анчалык мөмө бербеди. Азыраак гана ушу бир эки түп гана мөмөгө кирди эле. Быйыл, кудай кааласа, мына бир кыйласы жок деген дээрлик бир 30-40%ы мөмөгө кирип калды. А текшерүүлөрдү өткөзүп көрбөдүк. Бирок ушу жок болуп кетпеш максатында гана, ушуну сактап калуу максатында гана ушуну өстүрүп карап отурабыз. Башка аймактарда дагы өстүргөнгө болот экен же бул климат шартты ылгайт бекен? Жок, бул негизи өстүрүүгө болот. Эми бул азыркы аймактарда ушу Ала Бука, Чаткал, Аксы жерлеринде гана калган да. Биз ошол жактан уругунан алып келип, ушул жерде өзүбүз өстүрүп, дагы көчөттөрү да бар, элге ушу жайылтуу максатында алар да өстүрүп отурабыз. Эмге алып келип, апарып эгизсе болот. Негизи бар жок немеге өсөт, климатка көнөт. Өздөштүрсө болот, э? Өздөштүрсө болот. Эми ушунча даражага жеткирипсиздер, эми мундагы мээнети күч болсо керек. Эми сөзсүз түрдө ар бир нерсенин мээнети болот. Бул жерде ушу негизи биз ошо айдоо кылып иштеп жүргөн жер болчу. Ушул жерди тостук, сетка менен жерин айдатып, көчөттү эгип, шланга жаткыздык, ар бирине тамчылатма кылып сугардык. Тамчылатма сугаруу системасы менен, э? 1 километр жерден суу алып келдик. Ошонун негизинде ошо шестерге алып келип, ошол аркылуу тамчылатма кылып сугарып, быйыл ушу төртүнчү жыл болуп атат. 4 жылдан бери мээнетти кылып атабыз. Эми кудай кааласа, үзүрүн көрөрбүз. Ошондо бул жерде канча көчөт бар, канча сотик эгилген да? Бул жерде ушу 70 сотик эгилген, 183 түп алма бар. Анан ушу айланасында Аксыдан келген кайналы бар. Кара өрүк, э? Кара өрүк. Алар да түшүм берип атабы? Алар да ушу биздин климатка бир аз көнбөй, ушу быйыл кичине мөмө келе баштады. Быйыл мөмө бар, кудай кааласа. Абдан жакшы, ага. Чындыгында мен таң калып атам, азыр мына бажырайып мөмө алыптыр. Кыргыздын кызыл алмасы бул азыр агабыз айткандай дээрлик ушу жок болуп баратканын байкап, ушу сактап калайын, ушу өзүбүздүн улуттук алма деп койсок болот. Улуттук алмабыз ушу Кыргызстандын бүт аймагына жайылса деген изги максаттар бар экен. Байли, азаматсыздар, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат, куш келипсиңер да. Бир мындай айланып көрүп чыксак болчу да, э? Ооба. Жанында суу. Эми өзүңөр ушул эле суу болосуңар, чыксаңар болот. Гүлдөгөндө кыпкызыл болуп гүлдөйт экен. Видеого тартып атышты да. Гүлдөгөндө да кыпкызыл болуп жайнап чыгат экен да. Ооба, кызыл гүлдөй болуп. Айылды кыдырып жүргөн керебизибиз. Айылдыктардын айтымында бул айылда эр жеңиш боюнча эң көзгө басар айылдын сыймыктанган балбаны бар. Ошол абага келип отурам. Бекибай деген аксакал экен. Азыр үйүнүн алдына келдим. Кирип кенен маек кылабыз. Көрөбүз. Ким бар? Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жакшы, жакшы, рахмат. Өзүң жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Айылдыктар сыймыктануу менен сизди айтышты. Ушул жерде Бекбай деген балбаныбыз бар. Үйдө кемпир келгени жакшы болсо, дасторкону жайык болсо, кабагы ачык болсо, эр кишинин даңкы даңазасы көтөрүлөт. Кабагы түштү дегенче ол үйгө бирөө келбейт. Биринчи рахматты ушу жеңең айтып коесуң. Жүрүңүз, кенен маек кылалы. Аба, угушумча республиканын 8 жолку эр жеңиш боюнча чемпион болупсуз. Жана да өзүңүз айтып калдыңыз, бул эрдикке кемпирим себепчи деп. Ооба. Бул касиет, бул балбанчылык, бул ата бабадан өткөн болуш керек. Бул эми, рахмат, мына сен көп адам менен сүйлөшкөн үчүн сөзүңүн маанисин эле түшүндүм. Негизи ата бабадан өтөт экен да. Алиги жасалма тренировка менен болгон бул башка экен. Бизде эми Балтабай палбан деп чоң чоң аталарыбыз эми бул көп жыл мурун өткөн. Ушу палбан киши болгон экен, оодарышка түшкөн экен, улак чапкан экен, Балтабай палбан деп. Ушунун небере чеберелери бар ушул жерде. Ошо мына Коргон деген айылда болгон экен. Токтогулдун ырында бар да, Эшмамбет менен Токтогул айтышкан экен, бир ак палбан деген менен эңишкен экен. Арсланбап чарбактан чыккан Балтабай балбандыгын айтамай, арымдан келген бир сартың асылып калды калтадай деп. Токтогулдун уруусу сарттар уруусунан экен, ак палбан ошол уруудан болгон экен. Биздин Балтабай чоң атабыз ушул жерден болгон. Эми баары ошо эңишкен, улак чапкан, көп атак даңкты алган. Андан кийин эми бу жерден эски палбандарыбыз чыкты, ошо Абдырахман палбан деп, мына Коргондо балдары бар азыр, эми Дадаң ака деген анын небереси Шина деп. Ушу Камыт ажы, Камбарали, Мамажан палбан, Аламус, эми бу жерде айтып отурса палбандар көп. Эми ошолордун таасири, ошолорду устаз катары бир Аязбек деген палбан акам бар эле. Батасын алып, жаман болгон жокпуз эми. Өзүбүз эми, Кудайга шүгүр, Кыргызстан 8 жол чемпиону болдум. Көп жерлерге бардык, дос ашырдык, Кыргызстандын баардык жеринде, Кудайга шүгүр, палбан досторум бар, сыйлашат. Эми жана башында да айттым, эрдин атын чыгарган аял деген өтө туура сөз да. Кайсы маалда, түнү келеби, күндүзү келеби, Өзбекстандан келеби, Тажикстандан келеби, кайсы маалда келсе, аялымдын жүзү жарык, кабагы ачык, дасторкону жайык. Мына балдарым бар, Мами деген уулум бар, бир уулум, кенже уулум милиционер болуп иштейт, участковый азыр. Аба, айтып калат да, бул балбанчылыкта балбан менен ат эриш аркак, бир жандуу аракетте, кыймылда болуш керек дейт да. Бул эң туура сөз. Ат адамдын канаты деген бекер сөз эмес. Ат жакшы болсо, мен эми өзүм баягы ат менен палбанды экөөнү Алла бириктирбейт окшойт. Жаш өтүүрөөк калганда жакшы ат келип калат. Башка маалда мен ушу Бешкемпирова деген саратын, Райымбек деген торатын, Мамажанова деген жерди атын, ушул жакшы аттарды ушу мага мингизет эле да. Анан мен кандай ат минсем дагы улакка барбайт, себеби жакшы аттарды мингенден кийин мен аларга берип коем, алар каалагандай чабат. Эми андай эле жакшы ат ала албай жүрдүк убагында. Ушул аттарды көп чаптым, ушул жуда Өзбекстанга барып да ушул аттарды чаап жүрдүм. Эми бүгүнкү күндө уулум жакшы ат алды, могу атканада турат, багып атабыз, 25 000 долларга алды жакшы ат. Эр эңиште ушул СССРди дүңгүрөткөн балбандар чыккан да Кыргызстанданчы. Бүгүнкү күндө ушул эр эңиштенби, жаштарда азыраак болуп атат да. Себеп эмне болуп атат? Себеби азыр күчтүү атты минип алып, маңдайынан коюп, атты нары каратып сүрүп алып эле арканкы чарсыдан алып коюп атат. Өзү эрегиш, нак колдон кармайт, эгерге басат, анан кийин шыпырып алып таштайт. Сайыздын убагында ушу мен 8 жолу бардым, өтө күчтүү палбандар менен 141 килограммдык менен эңиштим. Колу сынып кетет, ана мына дегенде уже спорт комитеттери айтат эле, колу сынып кетип аткан болсо, ыргып аттан түшө калсын, колу сынгыча тура береби дейт эле. Биз ошентип эңишкенбиз. Азыр эми аттын күчтүүсү минген адам палбан болуп эле, жерге түшкөн адамы улакчы болуп кетип атат да. Азыр эми айрыкча эңиштин паркы кетип калган убагы. Азыр эми көрүп туруп өзүңчө алам кыласың. Илгери нак колдон кармап, билектен алып, эгерге басып айдайт эле, чубаланып. Колуңуз Кол, Кудайга шүгүр эле. Алиги Эмил Токтошев деген депутат азыр дагы, анан Жылкыбаев деген немелик ысык көлдүк бала келди, Ошто губернатор эле. Анан учурашып, Бегебай ака, бир эстеликке бир сүрөткө түшүп коелучу деди. Келсем, жок, өзүңүз эмес, колуңуз менен түшүп коеюн. Болду, вале. Сайыздын убагы эле да. Анан бир эле автобус каттайт Кызыл Үңкүргө. Анан Жаныш деген менден сал улуураак эле, ушу водитель, автобус айдайт. Анан. Жолдо келе айтып, 70 тыйын жол кире. Мага келип анан: «Палбан, жол кирени берип кой», — деди. Деди эле, анан менде мына эле бар десем, карап туруп: «Бооздаш жок», — дейт. Ушундай. Сыйлыктарыңызды көрбөй атам, барбы сыйлыктарыңыз? Сыйлыкты эми ушу кемпир бекиткени болсо, алып чыгат, эми сатып берсе болбойт. Кемпир, алып чыкчы. Биринчи жеңиш менен акыркы жеңиштин дагы бир элестеринен болсо керек. Эми биринчи жеңиште эми көп жылдар болуп калды. Үйгө жете албай шашылганмын, жол бир алыс болуп кеткен. Алып келип мактанышым керек да, ооба. Эми акыркысында жаш Үйгө жетпей эле койдуңуз. Ооба, акыркысында жаш өтүүрөөк калганда жаңы палбандар чыгып, башка мен эңишпейм, Бегибай ака чыксын дешип эңишип жүрдү. Жакшы балдар урмат кылышып, ооба. Бунун эми балдарым, неберелер, кыздарым алып кетишти эстелик кылып үйлөрүндө. Бирденби? Ооба, муну эми кемпирим эптеп бекитип алып калгандар экен, ооба. Бизге эстелик калсын. Ооба. Бул мамлекеттик сыйлыктар. Бул эми мамлекеттики бар, ооба. Депутат болгонмун, районго депутат. Депутаты бар экен бул жерде. Айылга да болгом, районго да болгонмун. Бул китепке да жазган. Бул китептин ичинде да барсыз? Бармын, мынунда да бармын. Бул кайсы жылы чыккан бул? Жылын билбейм, эми жазышып алып келип эстелик кылып берип. 2003-жылы чыккан экен, э? Буну ушу ардактуу, атактуу атуул деп чыкканбыз. Ушул өрөөндүн? Ооба, муну палбандар деп чыккан, мындайам бар. Маегибиздин бир аягында бүгүнкү бир жаштарга бир жакшы бир акыл насаатыңызды айтпайсызбы? Бир балбандарга, ушул тиги улакта жүргөн, эңиште жүргөн, деги эле баягы күч менен ушул ийгилик жаратып жүргөндөргө. Эң негизги адамдын атын чыгара турган адамдын пейили болот. Илгери бир Максым атабыз айтат эле, Пусурманкул ажы атабыз айтат эле: инсанда үч пейил болот: ат пейил, бат пейил, куш пейил деген. Ат пейил дегени кичине өзүнө толуп күч киргенде адамды кыйнап, мындай чекеге тээп каштайт. Бат пейил тез ачууң келет дагы, тарап кетет. А куш пейилдүүлүк инсандын эң жакшы фазилаты дейт эле. Кичи пейил болуш керек, куш пейилдүү болуш керек. Нак палбан эч качан намарт болбойт, бирөөнүн көңүлүн калтырбайт. Накта палбан куш пейил болот. Ушул палбандар, жаштар, негизи айтарым, куш пейилдүү болгону жакшы да. Бали, азаматсыз. Ооба, рахмат. Бар болуңуз. Куш келипсиң, укам. Жаштарга акыл насаатыңызды айтып жүрө бериңиз. Кудай кааласа. Айылдын ушу балдар келет. Кадыр балбаны болуп, аксакалы болуп. Рахмат, айтканың келсин. Көп жашаңыз. Сага дагы ушу баардыгыңарга ишиңерге ийгилик болсун, ден соолук берсин. Эл кызматын кылган адам кам болбойт. Дайым элдин кызматын кылып жүрө бер, укам. Ишиңерге ийгилик, ден соолук, узун өмүр, кетпес дөөлөт, кең пейил берсин. Айрыкча силердин баардыгыңарга куш пейилдүүлүктү атагыз. Сырты сыйда мындай красивый көрүнүш үчүн лактап коем. Болгон жумушум ушу. Ютубтан көрүп. Бул эми жанагы үйдө муну карыган апам 8-мартка деп жасап бердим эле. Апам бар эле. 8 турбайбы бул? Ооба, 8. 8-март майрамында жасап бердим эле, анан ушундай алындай майда чүйдө фруктылар салып коюп коюшат дасторконго. Дасторконго жанагы. Дасторконго жасаган. Мунун кичинеси кылып. Мына нерсени. Бул жакта сонундар бар турбайбы? Ага, бул өнөрдү каяктан үйрөнүп алдыңыз эми? Бул нерсе ушу ютубтан көрүп, кызыгып, анан өзүмчө инструмент чогулттум, ушу болгарка менен иш кылам, анан ушу керки теше менен чаап. Мыналар мененби? Ооба, атаман калган өнөр болсо керек, бул атам эгер чапчу экен. Илгери. Сиз да эгер чабасызбы? Эгер чаптым мен дагы. Эките эгер чаптым, ушу балам токунуп колдонуп атат азыр. Мынабу жыгач чыныны канча убакта даярдайсыз? Жыгачым даяр болгон болсо, 2 саатта бир даанасы даяр болот. Могу даяр болот? Ооба. 2 саат. Даяр болот 2 саатта. Бул жыгач чөмүч. Ал жыгач чөмүч. Жанагы шорбо сапыра турган. Шорпо, э? Кой сойгондо. Сонун. Бул эми илгерки ата бабаларыбыз бүт колдонгон нерселер ошолор. Чынылар колдонуп келген да. Ооба, ошол нерселер. Бүгүн ушуну кайра колдонсок болобу? Билбейм, мен үйдө, тиричиликте колдонуп атат ушу аялым, жалаң ушу эме алды. Мен себеби карыган, 86га чыгып өттү апам бар эле. Азыркы идиштерге кармап, ысык нерсени ысык ичиң деп куюп берсе, колум ысып кетти деп кармай албайт эле. Ошого биринчи чапкан ошондой кылып пияла чаап, чыны чаап берсем, анан эле жомоктогон угуп алып, менин ошо азыр Жалал Абадта маданият техникумунда окуган студент балам бар. Ошол сиз апама жыгач касага оокат бересиз деп таарынып, ыйлап, анан жасабай, кармабай койгон. Майли, болуптур, сен капа болот экенсиң деп. Кийин анан өзүмөн өзүм кызыгып, ушинтип бекерчиликте али отун потунга келип калган жыгачтан тунук жеринен алып жасап коем. Бирок буга жеген тамак жакшы болсо керек, э? Өтө жакшы. Буга көбүнчө ысык нерсени, мына лакталган нерсеге куйгузса болбойт экен. Кымыз ичишет, жайлоого алып чыгып алышып кымыз куйчу элек. Анан лакталбаган мына табактарга оокат, аш салып эме кылып атабыз. Заказ көп келет, бирок мага эме жок, азыр бул жерде материал жок, жасалбай отурам. Буйртма көп келет экен да. Буйртма көп эле келип атат. Ошо Япониядан келди, могу Жалал Абад областынын али жайка эмесинен. Муну капкактуу да кылып жасап коет экенсиз да. Ооба, Ютубтан көргөм, кастрюль. Сонун. Каймак салышат үйдөгүлөр. Сары май, каймак. Каймак. Айран. Ооба, ошондой нерселер. О, сонун. Буларга жакшынакай кылып дасторконду безейт тең. Ооба, дасторкон жасашат ушу. Бул комузду да өзүңүз чапсаңыз керек. Өзүм чапкам. Өрүктөнбү бул эми? Өрүктөн. Өзүңүз кол ойнотосузбу өрүк? Ойноткон эмесмин, ошо балам ойнотот келгенде. Балаңыз өнөрлүү экен да. Ошо окуп атат, ошо кичине чымыны бар экен. Жакшы. Ага, эми бул ушул өнөрдү кийинки муундарга үйрөтүп калдырса болобу? Үйрөнөм деп кызыккандар болсо болот. Сизге келип өтө эме кылса, мага ошо япондор келип, ушул жерде бала которуп берип атты. Эгерде 1000 штук мага заготовка кылып, 1000 штук жасап берсеңиз, мен ошол станогун алып келип берем деди. Станокторун алып берем деди беле? Анан мага материал жок, жасалбай калды. Андан Кайсы материалдардан жасайсыз ошондо? Болсо ушу өрүк жыгач жакшы экен жасаганга. Өрүк. Анан жаңакка мораторий жарыялаган үчүн только али сынып түшүп, талаада чирип жаткан жеринен отунга деп алып келип жасап көрдүм да. А так жөн кыркканга мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Бул жакта мүмкүн эмес, э, жаңакты кыркканга. Мүмкүн эмес. Демек, көбүнчө өрүктөн жасайсыз экенсиз да. Өрүктүн будактарынан, э? Өрүктөн, ну, өрүгүм жакпай калды, ал кырк дегендерден сурап алып, сатып алып жасап атам. Кружкаларды соңуп жасап койсуз го. Жана кытайлардыкы окшойт, э? Ушу Ютубтан көрүп жасалган эме кылып жасап койгом да. Жакшы. Абдан жакшы. Ага, Бали. Жумушуңузду кыла бериңиз. Жумуш деле. Боо ошол турганда зериккенде отуруп эрмектеп коесуз. Эрмектеп коем. Башка убакта талаа иштери менен. Талаа иштери ушу үйдө тиричилик бизде. Дыйканчылык, мал чарба менен көбүнчө. Мал чарбасы. Бул жерде мал болбосо кыйын. Мал чарбачылык менен иш кылабыз. Бали, бали. Азаматсыз. Жакында эле жиштери бар жогун жайлоого даярданып эме кылып койдум эле. Бул силердин келишиңерди билбедим. Бул ушул нерсени ушу кант печек салып дасторконго койгонго деп эле жасап эме кылгам. Өзүм фантазиям менен мулардын коюп кызыгып эле. Казанчынын өз эрки кайдан кулак чыгарса деген, ооба. Ошондой нерселер болуп кетти. Тарелка деди, тарелкаларын жасадык, ушундай кылып эме кылып. Азаматсыз, бали. Жаратылышы кооз, эли меймандос, бүт тарабынан таланттуу келген, балбандарга бай Көк Алма айылына болгон сапар соңуна келип жетти. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Менин айылым көрсөтүүсү, сиздер менен Казыбек Мамасатов болду.